Почему они так издеваются над народом? Они между собой, блин, не могут разделить власть, а мы должны страдать здесь. А сколько вы стояли? Да стою уже много, у меня на поезд билет. Я опоздаю, кто мне вернет? Я пенсионерка, у меня давление высокое. Вы казахстанка? Казахстанка. И что, меня не могут пропустить? Я была у дочки, теперь я не могу пройти на поезд, мне сесть, ехать. Скажите, пожалуйста, казахские пограничники не пропускали или наши? Наши хорошо пропустили Кыргызстан. А казахи, они что, издеваются над ми? Они между собой власть не могут поделить, а мы при чем должны страдать здесь? Мындай көрүнүш Кыргыз-Казак чекарасындагы Кордай өткөрмө бекетинен орун алган. Социалдык тармактын колдонуучулары кече кеч киргенден баштап, ушундай кезек күткөн көйгөйгө туш болуп жатышканын фото жана видео аркылуу жарыялаган. Мындай жагдайдын чоо жайын билүү үчүн Next TV телеканалынын журналисттери маселени ордунан чагылдырышты. Да я уже давно стою, уже около часа стою, слава богу, и еще ждать часов 5, наверное, с такой скоростью, как пропускают казахская сторона нас. Беспредел, а просто вот беспредел. Вы почему не знаете? Знаю, озвучивать не буду. Приехали, уже час стоим, и люди говорят, еще часов 7 будем стоять. Там вообще не пропускают на казахской границе, говорят, терминал запускают по 5 человек и все. Кезек күтүп тургандардын арасында карыгартаңдар, жаш балалуулар, кош бойлуу айымдар да жок эмес. Ошол эле учурда тез жардам унаалары да байма-бай келип жатты. Чоң жүк ташуучу унаанын ээси өзүбүз араң тирлик кылып жаттык эле. Эми артка кайтып кетсек товарларыбыздын акчасын ким төлөп берет деп нааразычылыгын билдирди. Виноград, персик ташып атабыз да. Скоропорт. 2 сааттан өтүп калды турганыбызгачы. 2 саат болду. Ушу таможнянын көйгөйүн чечип берсе жакшы болот эле, чоңдорчу. Азыр буну Бишкекке кайра кайтып кетсек кай жака сатабыз? Эл ушинтип өзүнүн тирлигин кылып атканда ушулар чоңдор өз ара келишим түзүп ушу таможня көйгөйүн чечип берсе жакшы болот эле. Кече кыргызстандык жаран чек арада 15 саат туруп, бирок Казакстанга кире албай машинасын таштап артка кайтып келе бергенин билдирди. Мунун себебин айрымдар өлкө башчысы Алмазбек Атамбаевдин казак бийлигине карата кескин сын пикирине байланыштырышууда. Алганда Казакстан программдары айтып атат, президент албай жөн атканбайбыз. Назарбаев, Казакстан президенти Нурсултан Назарбаевга жаман сүйлөп койгон дейи, бул жерде деп сүйлөп койду, ошол жөнүндө кысым алып атат. Буну ким айтып атат? Казактын программисттери. Бул боюнча казакстандык жарандын аудио записи аркылуу билдирүүсү тараган. Анда кыргыздардын баарын Казакстандан чыгаргыла деген буйрук берилгенин уксак болот. Бизде бүгүн жаңы приказ чыкты Казакстанда. Кеше Атамбаев биздин шалга карай кат сөйлөп койгон экен. Полный кыргыздарды Казакстандан чыгарыңдар деген азыр приказ келди. Азыр милициялардын баары ошо менен жүгүрүп атыр анда. Бизде эми особый жаңылык осу бүгүн. Көпчүлүк интернет колдонуучулар экидөө кармашса ортодо чымын өлөт болдукко деген нааразычылыктарын билдиришүүдө. Анткени 7 октябрда Алмазбек Атамбаев мамлекеттик сыйлыктарды тапшыруу аземинде казак бийлиги тууралуу өзүнүн оюн билдирген эле. Они любят Бакиева. Бакиевы до сих пор проводят у них свои праздники в Алматы. Я неоднократно слышал от самых высших людей Казахстана, что Бакиев правильно расстреливал людей. Я это слышал. Не буду называть фамилию, потому что мы подаем казахскому народу плохой пример. Правильно уважаемый Нурсултан Абишевич Назарбаев говорит, что даже ВВП Алматы в 5 раз больше, чем ВВП всего Кыргызстана. Правильно? ВВП Казахстана больше, чем ВВП Кыргызстана в 20 раз. И в среднем на одного гражданина Казахстана доходов в 10 раз больше, чем в Кыргызстане. А почему тогда пенсии в Казахстане выше только в 1,5 раза, а не в 10 раз? А тарифы в 5 раз выше. Почему? Потому что разворовывают богатство Казахстана. Они уходят не народу Казахстана. И мы подаем плохой пример. Атамбаев подает плохой пример. Он подает пример справедливой власти. У нас в соседней области, в Таласе, живут не хуже, чем в Казахстане. А если бы мы получали на каждого в 10 раз больше доходов,
и пенсии были выше в 10 раз. Казахстанның тышкы иштер министрлиги ушул эле күнү Алмазбек Атамбаевдин жасаган билдирүүсүнө жооп катары. Кыргызстандын президентинин айтканы жоопкерчиликсиз. Чагым жана шайлоо алдындагы максаттарды ишке ашыруу үчүн жалган сөздөрдөн куралды. Бул айтылган эки өлкөнүн кылымдардан бери келе жаткан достугуна доо кетире албайт. Казак тарап кыргыз эли менен тууганчыл жана өнүгүүгө карай багытты улантуудан тайбайт деген билдирүү тараткан. Бирок чек арадан өтө албай 4-5 сааттан бери турган жарандар дагы да болсо көп болууда. Учурда кыргызстандыктар кыргыз-казак чек арасынан өтүүдө 3 бекетте кыйынчылыктарга дуушар болуп жатышат. Таластагы Чоң Капка жана Чүйдөгү Ак Жол менен Ак Тилек көзөмөл өткөрмө бекеттеринде кечээтен бери кырдаал өзгөрө элек. Кыргыз-казак чек арасындагы абал туурасында Кыргызстандын мамлекеттик чек ара кызматы 2017 жылдын 10 октябрында саат 18:00 баштап кыргыз-казак мамлекеттик чек арасындагы өткөрүү пункттарында транспорт каражаттарын жана жарандарды өткөрүү чектеш мамлекеттер тарабынан күчөтүлгөн тартипке ишке ашырылып жатат деген билдирүү таратты. Кыргыз Республикасынын премьер-министри Сапар Исаков казак-кыргыз чек арасындагы көзөмөл өткөрүү пункттарында турган жарандарды чатыр жана ысык тамак менен камсыздоону тапшырды. Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигине кыргыз-казак мамлекеттик чек арасына дарыгерлер тобун бөлүүнү, түнүгүнү медициналык тез жардам көрсөтүүнү камсыз кылууну милдеттендирди. Аны менен бирге Кыргыз Республикасынын экономика министрлигине кыргыз-казак мамлекеттик чек арасында турган оор жүк ташуучу унаалардын санын жана андагы тез бузулуучу азыктарды ташыган унааларды аныктап чыгуу тапшырмасы берилди. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы жалпыга маалымдоо каражаттарына билдирди. Ал эми Казакстан чек арадагы Кордай бекетинде түзүлгөн кырдаал боюнча түшүндүрмө бере элек. Рыскүл Жайлообай кызы, Азамат Жумаделов, Next TV күндүн темасы үчүн.